ЛТР каналында жаңылыктар маалымат кызматы, студияда мен Кубат Кубанычбек уулу, саламатсыздарбы. Нарын облусунун аймагында учогунда күчү 3,5 балга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу сейсмология институтуна таянуу менен өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, жер 19 августта таңкы саат 5:37 силкинген. Актала районунун Карабулак, Орто Сырт айылдарында 3,5, Баятов, Акбейит, Терек айылдарында 2,5 бал болуп сезилген. Такталган маалымат боюнча жабыркагандар жана кыйроолор болгон эмес. Жалал-Абад шаарындагы мейманканалардын биринен адам сатууга шектелип аял киши кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынын билдиришти. Милиция кызматкерлерине Жалал-Абад шаарында 2000-жылы туулган кызды сатуу үчүн кардар издеп жаткан аял тууралуу ыкчам маалымат келип түшкөн. Териштирүү учурунда Жалал-Абад шаарынын 42 жаштагы тургуну 19 жаштагы кызды 100 000 сомго сатууну көздөп жаткандыгы аныкталган. Соодалашуунун жүрүшүндө шектүү аял кызды 50 000 сомго сата турганы болгон. Атайын операциянын натыйжасында акчаны алып жаткан жеринен Жалал-Абад шаарынын Нур мейманканасынын короосунда 1977-жылы туулган аял кармалган. Окуя жазык кодексинин 171-беренесинин негизинде кылмыштардын жана жордуктардын бирдиктүү реестрине катталып, тергөө иштери жүргүзүлүп жатат. Кылмышка шектүүнүн баш коргоо чарасы Ош шаардык сотунда каралып, 2 айга камакка алынган. Сотко чейинки териштирүүнүн натыйжасында 7-8 августтагы Кой Таш айылындагы жана Бишкек шаарындагы башаламандыкта Фархат Бабиевдин катышкандыгы аныкталды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Ушул жылдын 16 августунда массалык башаламандыкка катышкандыгына байланыштуу анын иши 1-Май райондук сотунда каралып, баш коргоо чарасы кабыл алынды. Соттун чечими менен 2019 жылдын 9 октябрына чейин камакка алынды. Бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда Борбор калаанын мурунку мэрлери Кубанычбек Кулматов, Албек Ибраимовдун жана 10 айыпталуучунун иши каралууда. Сот отурумда 5 күбө сурак берген, анда Алато ресторанынын жанындагы жер тилкеси тууралуу сөз болгон. Күбөлөр жер тилкенин сатып алуу баасы жана акчаны берүү жөнүндө сөз кылышкан. Ушул сааттарда отурум уланып, башка күбөлөр суралары күтүлүүдө. Эскерте кетсек, Кулматов Калысордо конушундагы мектепти курууга кеткен 2 миллион долларды пайдаланууда жемкорлукка барган деп күнөөлөнгөн. Албек Ибраимовго Дастан ишканасын жетектеп турганда 270 000 доллар өлчөмүндө мыйзамсыз сыйакы алган. Ысык көлдөгү күнөөстүү жээк пансионатын сатууда мамлекетке 152 миллион сомдук зыян келтирилген жана Бишкектин түштүгүндөгү 5 гектар жерде мыйзамсыз белип өрүүгө тиешеси бар деген айыптар коюлган. Учурда Сапар Исаковдун абалы канааттандырарлык. Күнү-түнү дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп, тиешелүү дарылануу алып жатат. Бул тууралуу Улуттук мамлекеттик коопсуздук комитетинин басма сөз кызматы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, ал күнү-түнү дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп, тиешелүү дарылануу алып жатат. Сапар Исаков Бишкек жылуу электр борборун модернизациялоодогу жана Улуттук тарых музейин оңдоп түзүүдөгү жемкорлукка тиешеси бар деп 2018 жылы камалган. Кылмыш иши боюнча соттук териштирүү уланып жатат. Каракол шаарынан Ак Суу районунун Шапак Баатыр айылына кетүүчү жолдо быйыл 1 чакырым жол жаңы салынат. Азыркы тапта номер 11 жол тейлөө мекемеси асфальт салууга даярдык иштерин жүргүзүп жатат. Жолчулардын айтымында бул жол каттамына Союз мезгилинде да асфальт жаткырылган эмес. Мындан улам айыл элинин облус борборуна каттоосу бир топ кыйынчылык менен коштолуп келген. Эске сала кетсек, быйылкы жылы жалпы Ак Суу району боюнча 5 чакырым жаңы жол салуу белгиленген. Биз турган жер экинчи объект болот. Каракол раздольный автожолунун 27-28 километрлер. Бул Шапак айылынын тушу болот. Биринчи объектибиз бул Пионер айылы. Анын дагы жер жумуштары бүттү. Андан кийинки 3-чү объектибиз Теплоключенко курорт Ак Суу жолунда 5-6 километр болуп калат. Бул курортко баруучу жол. Азыркы учурда бул жер жумуштары да болот. Основаниясын жасап атабыз. Кудай буйрса ушул айдын аягына чейин ушул 3 объектини бүтсөк деп турабыз. Баткен шаарындагы мектептер толугу менен оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, жаңы окуу жылына даяр. 2019-2020 окуу жылынын оңдоп түзөөсү үчүн быйылкы жылы республикалык бюджеттен 425 000 сом акча каражаты бөлүнгөн. Ага кошумча ата-энелерден каралган камкорлорда чоң салым кошуп жатышат. Баткен шаарындагы мектептерде кандай оңдоп түзөөлөр жүргүзүлдү? Тема боюнча кабарчыбыз Улан Макамбаев кенен айтып берет. 420 окуучуга ылайыкташкан Кызыл жол орто мектебинин ремонту быйылкы жылы өзгөчө деп айтсак болот.
Анткени мектептин экинчи корпусу толугу менен капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлдү. Ал үчүн республикалык бюджеттен 46 миң сом, ал эми жергиликтүү бюджеттен 19 миң сом акча каражаты бөлүнгөн. Ага кошумча социалдык өнүгүү башкармалыгынан 100 миң сом каралган. Камкорчулар тобу да акчалай салым кошкон. Оңдоп түзөө иштерине жалпысынан 700 миң сом акча каражаты сарпталган. Замангадын талабына жооп бере турган ремонт болду. Ошондой эле бүгүнкү күндө светтерибиз дагы социалдык өнүгүү башкармалыгы тарабынан каржыланып 100 миң сом каралып, биз светтерибизди дагы жакшынакай кылып оңдоп алдык. Суу өтпөс, жакшынакай замандын талабына жооп берген, санпиндин нормаларына туура келген плафондор коюлду. Жоомарт Бөкөнбаев орто мектебинде да актап сырдоо иштери толугу менен аяктады. Быйылкы жылы аталган мектепке республикалык бюджеттен 136 миң сом, ал эми жергиликтүү бюджеттен 40 миң сом, камкорчулар тобу тарабынан 88 миң сом акча каражаты каралган. Мектептин директорунун айтымында, жыл сайын мектептин ар тараптуу оңдоп түзөөсүнө ата-энелер колдоо көрсөтүп келет. Андан кийин азыркы биздин окуу жылына чейин мектептин экинчи бөлүгү ремонтка аябай муктаж, өзүңөр көрүп тургандай бозоруп турат. Ошол экинчи бөлүгүн дагы ата-энелердин колдоосу менен текущий ремонттон өткөрөбүз деген планыбыз турат. Кудай кааласа, муну эртеңки күндөрдөн баштап калышат. Бүгүнкү күндө Баткен шаардык билим берүү бөлүмүнө караштуу 9 мектеп бар. Учурда шаардагы мектептердин ремонту үчүн 425 миң сом, ал эми жергиликтүү бюджеттен 200 миң сом. Ошондой эле камкорчулар тарабынан 1 миллион сомго жакын акча каражаты каралган. Бул республикалык бюджеттен берилген акча баары бир жетпейт. Бүгүнкү күндө баягы мектептердин камкорчулар кеңешинен берилген жардамдар аябай зор болуп атат. Мисалы ушул 9 мектебибизге ата-энелер тарабынан 800 миңге жакын акча сарпталды. Баткен шаарындагы 9 мектептин ремонт иштери учурда толугу менен аяктап, жаңы окуу жылына окуучуларды кабыл алууга даяр турат. Улан Маккамбаев, ЛТР, Баткен облусу. Ош шаарында Ош түрк дүйнөсүнүн маданий борбору эл аралык салтанатынын алкагында туристтик фестиваль өттү. Ошфест 2019 фестивали чыгыш кербени менен башталды. Анын алкагында төө, топоз жана ат минген кыргыз, өзбек, индус жана кытай улуттарынын өкүлдөрүнөн түзүлгөн кербен Сулайман Тоо музейинин унаа токтоочу жайынан Алымбек Датка этнографиялык комплексине чейин жүрүш жасашты. Иш-чаранын жүрүшүндө улуттук тамак-аш, улуттук буюмдар, жер жемиш, кол өнөрчүлөрүнүн эмгектеринин жарманкелери уюштурулду. Сулайман Тоо музей комплексинин алдында атайын сахналаштырылган иш-чара уюштурулуп, Татуу Турсунбаеванын жаркын элесине арналган алтын өрөөн аталышындагы улуттук кийимдердин мода көргөзмөсү менен уланды. Биз ошол бир эле бүгүнкү фестивалды өткөрүү менен чектелбестен, биздин колго жасалган буюмдарыбызды бүт дүйнөгө таанытып, таркатуу болуп эсептелип атат. Колго жасалган зергерлердин буюмдарын, кийиздер, апалардын жасалган буюмдарын, ушуларды бүт сүрөтчүлөрүбүздүн колго тарткан сүрөттөрүн ушу бүгүнкү фестиваль аркылуу дүйнөгө таанытып атабыз. Эми мындан ары да бул иш-чара улантыла берет. Тоң районуна каттаган чет элдик туристтердин каттамы акыркы 2 жылда 2 эсе өстү. Мындай маалыматты Тоң райондук администрациясы жана туристтик компаниялар билдиришүүдө. Анда белгиленгенде 2017 жылы Тоң районуна 8 миңден ашуун чет элдик турист келсе, 2018 жылы алардын саны 20 миңге жакындаган. Аймакта туристтерди тартуу, аларды кызыктыруу максатында ар кандай фестивалдар уюштурулуп келет. Быйыл акыркы өткөрүлгөн Алгыр куштар фестивалине 2 миңден ашык чет элдик туристтер күбө болгон. Бул шартка ылайык Тоң районунда туристтик мекемелердин иши жанданып, 25 жол көрсөтүүчү гидтер иш алып барууда. Алардын көпчүлүгү чет тилдеринде эркин сүйлөп, кызмат көрсөтүшөт. Былтыр эми жылдан жылга бул статистика боюнча биз алсак, акыркы 3 жылдын динамикасын алсак, бизде ушул 2 эселеп өсүп атат. Мисалы мурдагы жылы 8 миңге жакын турист келсе, өткөн жылы 18 миң турист келген. Ал эми быйылкы жылдын азыр статистикалык маалыматтары чыга элек. Бул дагы ушул 2 эсеге өстү деген ушул ойдо туруп атабыз. 22 адам ысык көлдү сүзүп өттү. Бул тууралуу иш-чараны уюштурган коомдук фонд билдирди. Маалыматка караганда 18 августта өткөн иш-чарага 22 катышуучу келди. Алардын арасында экс-премьер-министр Темир Сариев, жогорку кеңештин депутаты Бактыбек Турузбеков жана анын 2 уулу бар.
Ошондой эле Казакстан, Россиядан келген спорт сүйүүчүлөр дагы катышты. Сүзүп өтүү аралыгы 14 километрди түзөт. Бүгүн алгачкылардан болуп, маарага 25 жаштагы Эмиль Турузбеков 4 саат 48 мүнөттө келди. Экинчи болуп анын атасы депутат Бактыбек Турузбеков келсе, үчүнчү Мурат Закиров болду. Ал эми айымдар арасында алгачкылардан болуп, кыргызстандык Алина Миримина маарага жетти, деди Коомдук фонддун президенти Канат Келсинбеков. Старт Тоң районундагы Каратал айылында, ал эми маара Ысыкөл районуна караштуу Тору Айгыр айылында жайгашкан. Бул сааттарга алынган жаңылыктар түрмөгү дал ушундай болду. Биз менен бирге болуңуздар.